Ассаламу алейкум, туугандар! Бизге мына Крафт Макс фирмасынан, мындай турецкий заводдон жаңы майлар келип түштү. Жана Матч Power деген майлар бар. Бунун 10го 45ке, 35ке 40тары бар жана бунуку деле Матч Powerдуку 5 40, 10 40, 5 30дар бар. Бул Крафт Макстын АТФкалары бар, Декстрон алтысы бар, полный бар, туугандар. Разливной бачокто дагы бар. Баалары дагы өтө кымбат эмес, булар арзан, чөнтөккө туура келет. Сапаттары европейский стандартка жооп берет. Мына 5ке 30, полный оригинал, прямой Түркиядан келет, туугандар. Эч кандай Өзбекстан, Кытай же болбосо Россия же Казакстандын майлары эмес булар. Сапаттары жакшы, баалары дагы арзан. Азыр ушул эле майларды акцияга коюп беребиз. Биздин кийинки видеолордон күтүп туруңуздар. Мына ушул майларга, мына Крафт Макс фирмасындагы майларга акция кылдык, фильтри бекер. Бул 10го 40ы, 5ке 40, бул 5ке 30. 5ке 40 2200 сом, 10го 40 2000 сом. Баасы деле өтө кымбат эмес, арзан, сапаттары бирок аябай жакшы. Фильтри бекер болот, туугандар. Кандай машина болбосун, баардык машина фильтр бекер. Жеңил машина, грузовой машинабы, любой машинага фильтр бекер болот, туугандар. Келе бериңиздер. Ал эми мынау майларга болсо дагы акция кылдык. 2400 сом өзүнүн баасы, буну арзандатып койдук 2000 сомго. Булар 5ке 30, анан кийин 5ке 40тар бар. 10го 40тары жок, туугандар, буларда. Булар синтетика, баягы жаңы машиналар үчүн. Мына арзаныраак жаңы машиналар бар го, арзаныраак май куят элем, качествосу жакшы деп издегендер. Мына ушул майлар, туугандар. Сапаты жакшы, 2400 сомдон арзанат, 2000 сомго коюп койдук. Келе бересиңер, биздин дарек Кара Балтада, Новониколаевка айылы. Бишкек трассанын боюнда, мына Бишкек трасса жолу мына бул. Оң жакта Новониколаевка киргенде Магнит деген замена масла, жаныбызда автомойка бар. Жана автоэлектрик, автосварщиктер бар. Келип туруп бир жаңсыл машиналарды көрсөтүп, диагностика кылып, жуудуруп, тазалап, майын алмаштырып кетсеңиздер болот. Келе бериңиздер. Биз эртең 8ден кечки саат 9га чейин иштейбиз. Туугандар, азыркы учурда мына Кастрол деген майлардын баалары канчадан болуп атат? Ошолорду дагы айтып өтөйүн сиздерге. Кастрол мына 10го 40, 4 литровый полусинтетика, бул 3000 сом 4 литри. Ал эми 5ке 30 синтетикасы болсо, бул синтетика 3500 сом. Ошол эле синтетикадагы 5ке 40 бар мынандай. Бул 5ке 40 болсо 4000 сом. Бул деле 4 литр, литри 1000 сомдон айланып калат. Анан кийин ошол эле мына 5ке 30дун мындай GTX дегендери бар. Булар арзаныраак болот. Чем булардан арзан. Булар 3200 сомдон булардын баалары. Мына азыркы учурда Кастрол баалары ушундай болуп атат, туугандар. Лайктан басып, катталып коюңуздар. Жана видеону бөлүшүп коюңуздар.